На дворе 2000. Босогодо 2100-жыл келди. А сен тирүүлөрдүн арасында жоксуң. Сен эч качан өз диниңди тутуп карманган эмессиң. Андыктан кийинки урбактарыңа батыш баалуулуктарынан бөлөк бу дүйнөгө берилгендиктен башка эчтеке бере алган эмессиң. Ошентип канча бир жылдар өттү. Сенин урбактарың мусулман эмес адамдар болуп калды. Анткени алардан мурунку мууну ата-бабалары исламдан чыгып кетишкен эле. Анткени сен исламды өзүңө сиңирип билим алып, аны бала чакаңа бере алган эмессиң. Сага чейинки урук тукумуңда уланып келген ислам мына сага келгенде токтоду. Дүйнө кызыктарына напсиңди агыта берип, жашооңдо исламдын жоголушуна өзүң себеп болдуң. Бирок дүйнөгө болгон сүйүүң кабырга көмүлгөнүңдө токтоду. Жыйган дүйнөң сага эч пайда бербеди. Сенден кийинки уланган урпактарың эң кур дегенде шахаданы да билбейт. Дүйнөгө мүлккө болгон сүйүүң акыры сени сатып кетти. Сенде өкүнүүдөн бөлөк эч нерсе жок. Кезинде сен кылган кылыктардын айынан эмне эксең акыры ошону алганы турасың. Акыры бүт кылганыңа жооп берчү күн сени күтүп турат. Кийинки урпактарыңа бала чакаңа эмне баалуулук калтырганың жөнүндө сураласың. Исламдын бизге жетиши үчүн Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям жана анын сахабалары башын канжыгага байлап чоң мээнет кылышкан. Биздин тек ла илаха иллаллах деп айтышыбыз үчүн алар тер төгүп, атүгүл кан да төгүп көп азап чегишти. А сен болсо буга анча деле маани бербей баарына түкүрдүң. Эч күмөн кылбай эле койсоң болот, эми сени түбөлүк өкүнүү күтүп турат. Эми сен эчтеке кыла албайсың. Өмүрүңдө жолугам деп эч бир даярданбай жүргөн жараткандын астына барасың эми. Сенин артыңдагы урпактарың исламды карманышпайт. Сурак күнү эми алар чоң мүмкүнчүлүктөн куру калышат. Ошонун баарына сен күнөөлүүсүң. Али тирүүсүң. Дагы убактың бар. Кийин аябай өкүнүп калбаш үчүн учурдагы мүмкүнчүлүктү колдонуп кал. Урматтуу менин YouTube каналымдын катталуучулары, сиздер көрүп жаткан ар бир диний видео биздин каналга акчалай колдоо кылып жаткандардын мээнети менен чыгып жатат. Видеону көрүп бүткөн сайын аларга эки дүйнөнүн жакшылыгын каалап чын дилден дуа кылууңуздарды суранам. Жакшы, сооптуу иштерди жасоодо мээнеттеш, сооптош бололу. Баарыбызды жараткан Аллах колдосун. Сиздерди терең урматтоо менен Эрнис Кыяз.